Билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиевтин жаштар менен болгон жолугушуусу толук суроо-жооп түрүндө өттү. Мында жаш мугалимдер окуу жайларда, мектептерде пенсия курагындагы окутуучулар жаңы кадрларга ордун бошотпой жатканын, аларды кызматтан кантип кетирсе болооруна кызыгышты. Пенсияга чыгып кеткен мугалимдер ордун жаштарга бошотпой кирип кетет экен да. Ошондуктан бул жакка келип атканыбызда жаштар менен жолугушсак, ошону жаңы министрибизге жеткирип коюңузчу. Şu 60'tan ötüp daha 70'ye jaqında bolgon mugalimlerimiz daha 20 saat, 25 saat, inekde 30 saatten sabah alıp alıp bizge sabah jetpey kalat. Anan birisi dese kerek, senin oktuğun jetpey degen jawap alabız biz. Ошого бир сиздин оюңуз кандай, ошол маселени кантип чечсе болот? Эмгек кодексиндеги баягы беренелерге таянганда пенсияга чыгып иштеп аткан курактагы адамдар дагы өз ордуларын тыштамайынча биз аларды кыйноо түрүндө жумуштан ала албайт экенбиз. Бирок бир нерсе айтып коем, мен 4 эле кишини жумушка алып кое алат экем. Булар менин советнигим, помощнигим, секретаршам, анан шофёрум. Андан башка бир да кишини мен жумушка кое да албайм, ала да албайм. Анткени алар эмгек кодекси менен корголгон мамлекеттик кызматкерлер. Ошондой эле жолугушууга келген ата-энелердин бири мектептеги 5 күндүк окуу системасынан улам окуучулардын сабакты эстеп калуусу кыйындап жатканын айтып, 6 күндүк окууну кайтаруу керек деген сунуштап көрдү. Бирок Бейшеналиевдин айтымында 5 күндүк окуу системасы өзгөрүлбөй калат. Дүйнөлүк практикада өнүккөн өлкөнүн баары бүгүн 5 күндүк. Швеция бүгүн 4 күнгө толду. Мисалы, эң билимдүү эффективдүү өлкөлөр. Тескерисинче, менин оюмча китеп окуу чогуу тапшырманы аткаруу үйүлөрдө жүрүш керек. Андыктан мен 5 күндү жеке колдойм. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абалдан улам студенттердин эң көйгөйлүү маселеси келишимдик акыны арзандатуу. Бирок жолугушууда министр мырза жогорку окуу жайларга негизги каражат студенттердин келишимдик акысынан түшөрүн, окуу жайлардын келишимдик акыны арзандатууга мүмкүнчүлүгү жок экендигин билдирди. Бизде азыр акчаны азайтуу бул минималдык деңгээлде гана мүмкүн жана мүмкүн эмес экен. Кыргызстанда берилип жаткан контракттардын суммасын эске алганда бул жеке менчик мектептерге салыштырмалуу жогорку окуу жайларда контракт чынында аз. Андыктан жогорку окуу жайларды сактап калуу үчүн жана абал туруп турганы үчүн биз контрактта эч кандай арзандатууларга бара албайбыз. Ал эми уюштуруучулар жаштарды билим берүү министри менен жолугушуудагы башкы максаты көптөн берки жогорку окуу жайларда жана мектептердеги көйгөйлөрдү ачык сүйлөшүү болгонун билдирет. Негизи бүгүн жаштарда мындай чындап эле айтканда өкмөткө караганда ишеним аябай аз. Өздөрүн мындай саясатта же болбосо мисалы шайлоого деле барганды маанилүү деп эсептешпейт. Ошондуктан мен ойлойм, ушуга окшогон бейформалдуу жолугушууларга чечим чыгаруучу адамдар келип, жаштар менен маек куруп жана ошол өз жаштардын үнүн укса, бул аябай жакшы болот. Бул жолугушууга Ош шаарынан, Араван, Карасуу райондорунан жана Жалал абаддан окуучулар жана студенттер келишкен. Министр Бейшеналиев алдыдагы пландары менен да бөлүшүп, Конституцияга мектепке чейинки милдеттүү билим берүүнү киргизүүнү жана мектеп директорлорун 65 жашка чейин 2 мөөнөткө шайлоону сунуштай турганын билдирди. Наргиз Анарбай кызы, Айкөл Улжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.